азыр да айтар сөзүм ушул. Эй адамдар, дүйнөнүн төрт бурчунда жашаган адамдар, силерге эмне керек? Жерби? Мына, мен жермин. Мен бардык адам баласына теңмин. Мага талашыңардын кереги жок. Мага ынтымак керек, эмгек керек. Айдоого бирден таштасаңар, жүздөн кылып берем. Чырпык сайсаңар, чынар кылып берем. Бак тексеңер, мөмө төгүп берем. Мал жайсаңар, чөп болуп берем. Там туруусаңар, дубал болуп берем. Урук тукумуңар көбөйсө, баарыңарга жай болуп берем. Мен түгөнбөйм, мен карыбаймын, мен кенчмин. Мен баарыңарга тегиз жетем. Айтматовду окуйм.